Президент Садыр Жапаров қол қойған жарлыққа лайық, Айдарбеков Чингис Азаматович Қырғыз Республикасының атайын жана ұйғарым оқуқту елшісі дипломатиялық рангынан ажыратылды. Бұл туралы президенттік аппараттан білдірішті. Бұл шешім Айдарбеков Қырғыз Республикасының жақынғы бірқатар чет өлкелердегі чет өлкө мекемелерінен елшіліктердің қызматкері кезінде дипломат деген жоғарғы наамды дискредитациялаған жағдайлар ашылғандығына байланыштуу қабыл алынған деп айтылады. Малыматта. Булак Серепкежи. Жаңы жылдан тарта Ош шаарында муздак суунун баасы кымбаттайт. Бул тууралуу Ош шаардык кеңештин токтомунда айтылат. Депутаттар шаардын калкы үчүн ичүүчү суунун 1 куб метрине 6 сом 88 тыйын, саркындуу сууларды тазалоо үчүн тарифти 4 сом 20 тыйын деп бекитүү чечимине келишкен. Акыркы жолу Ош шаарына муздак сууга болгон тариф 2012 жылы 5,131 сомго көтөрүлгөн. Булак Серепкежи. Сыймык Жапакеев. Оңолушубуз өтө кыйын, көп нерседен көңүл калды. Ысык-Көл облустун мурдагы прокурору Сыймык Жапакеев Кемпироват суу сактагычы боюнча пикирин билдирди. Бул тууралуу ал соц тармактагы баракчасына жазды. Кемпироват боюнча көп сурашты. Менин жеке оюм Кемпироват Орто Токой, Үңкүртөө бири да четке кетпеши керек. Кемпироват талашсыз кыргыз жери деп билдирүү калтырган. Ал эми эмне үчүн көрүнбөй кеттиңиз деген суроого барбыз, көп нерседен көңүл калды, оңолушубуз өтө кыйын деп жооп калтырган. Булак медиа центр кечи. Комада жатат. Куралга этиятсыз мамиле кылуунун кесепетинен чек арачы башынан жаракат алды. Кече 21 октябрда Чалдывар автожол көзөмөл өткөрүү пунктунун контракттык кызматынын аскер кызматкери 2001 жылы туулган жаран башына ок тийип жаракат алган. Бул тууралуу чек ара кызматынан билдиришти. Алдын ала маалыматтар боюнча кырсык куралга этиятсыз мамиле кылуунун кесепетинен болгон. Аскер кызматкери Карабалта шаарындагы аймактык ооруканага жеткирилген. Ден соолугунун абалы оор деп бааланып, комада жатат. Бул факты боюнча тиешелүү түзүмдөр кабарланды. Окуя болгон жерде Бишкек гарнизонунун аскердик прокуратурасынын өкүлдөрү иштеп жатат. Булак Серепкежи. Кемпироват суу сактагычын коргоо комитети түзүлдү. Бул туурасында жарандык активист Эрлан Бекчороев репортер КЖ-ге билдирди. Анын айтымына караганда түзүлгөн комитетте жетекчи жок. 2022 жылы 15 октябрда өзгөндө өткөн курултайдын резолюциясына ылайык саясатчылар, саясий уюмдар, активисттер, саясий кыймылдар Кемпироватты коргоо комитетин түзүштү. Комитетке мүчөлүгү каалоочулар үчүн тизме уланып жатканын кошумчалады. Бишкекте Кемпироват маселеси боюнча акция өттү. Бишкектин Горький паркында 20 адам кыргыз-өзбек чек ара келишиминдеги Кемпироват суу сактагычы боюнча кыргыз бийлигинин позициясына каршы акция өткөрүштү. Алар бардык саясий күчтөрдү биригип, Кемпироват суу сактагычын Өзбекстанга өтүшүнө каршы турууга чакырышты. Ушул эле күнү өзгөндүн Кызыл Октябрь айылынын тургундары Кемпироват суу сактагычына байланыштуу жөө жүрүш өткөрүштү. Алар суу сактагычка жакын жайгашкан айылдарды кыдырышты. Бүгүн 22 октябрда президент Садыр Жапаров Кабар маалымат агенттигине маек куруп, анда кыргыз-өзбек чек ара маселеси боюнча түшүндүрмө берген. Жапаров Кемпироват суу сактагычынын айланасындагы маселелерге кеңири токтолуп, чагымчылдар элге туура эмес маалымат берип жатканын билдирген. Садыр Жапаров келишимдер жогорку кеңеште ачык караларын айтып, андан кийин элдин 99% келишимди колдой турганына ишенерин билдирди. Жөө жүрүш, митингдерди кимдер атайын уюштуруп жатканын билерин белгилеген. Таластагы подполковниктин башына ок атылып каза болушу. Милиция маалымат берди. Бүгүн 22 октябрда жергиликтүү ЖМКлар Таласта милициянын подполковниги башына ок тийип каза болгонун жазып чыгышты. Сереп медиа маалымат агенттигинен Талас облустук ички иштер башкармалыгынан окуя тууралуу маалымат беришти. Маалыматка караганда Талас шаардык ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө 21 октябрь күнү саат 16:00 чамасында Талас ооруканасынын кабыл алуу бөлүмүнөн телефон аркылуу билдирүү түшкөн. Анда Талас шаарынын 1972 жылы туулган тургуну башына ок тийип түшкөнүн билдирген.
Бұл факты Талас шаардық ішкі іштер башқармалығынын маалыматтық электрондық журналына катталып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталган. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө топтору чыгып, тийиштүү кароолорду жүргүзгөн. Териштирүү учурунда Талас облустук ички иштер башкармалыгынын каржы чарба бөлүмүнүн начальниги милициянын подполковниги 14 октябрдан бери Талас шаардык үй-бүлөлүк медицина борборунан гипертоническая болезнь 3 степени очень высокого риска диагноз менен эмгекке жарамсыздык баракчасын аштыргандыгы аныкталган. Окуя боюнча тергөөгө чейинки текшерүү иштерин жүргүзүү учурунда Талас облустук ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнөн маркумдун саат 20:10 чамасында ок атуучу куралдан алган жаракатынан улам каза болгондугу белгилүү болгон. Аталган факты боюнча азыркы учурда тиешелүү соттук экспертизалар дайындалып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүргүзүлүүдө. Булак Серепкежи. Текебаев Бавария парламентинин президенти менен жолугушту. Кыргызстандын Германиядагы элчиси Өмүрбек Текебаев Бавария федералдык аймагына биринчи жумушчу сапарын жасап, анын алкагында Мюнхен шаарында Бавариянын Ландтагынын президенти Ильзе Айгнер менен жолугушту. Текебаев Кыргызстандагы демократиялык өнүгү, улуттук экономиканын артыкчылыктуу тармактары жана ири инвестициялык долбоорлор, Борбор Азия чөлкөмүнүн географиялык жана геосаясий абалы, эл аралык экономикалык кризистин Кыргызстанга тийгизген терс таасири тууралуу маалымат берди. Кыргызстан менен Бавария федералдык аймагынын ортосундагы парламенттер аралык, соода экономикалык, маданий-гуманитардык чөйрөлөрдү, ошондой эле кесиптик билим берүү тармагында кызматташууну чеңдөө тууралуу сөз болду. Мындан тышкары Баварияда Кыргызстандын жарандарын ишке орноштуруу боюнча пикир алмашуу болду. Текебаев Ильзе Айгнерди Кыргызстанга иш сапары менен келип кетүүгө чакырды. Бул жолугушууга Кыргызстандын Бавария жана Тюрингия федералдык аймактарындагы башкы консулу Райнхолд Кремель катышты. Булак Марал FM. Базар коргондогу жаңы конушка маркум Чубак Жалиловдун ысымы ыйгарылат. Бул тууралуу муфтияттан билдиришти. Жалал-Абад облусунун Базар коргон районунун Акман айыл өкмөтүнө караштуу жаңы конуштарынын бирине белгилүү дин алымы маркум Чубак Жалиловдун ысымы ыйгарылат. Бул тууралуу аталган айылга Чубак ажы атындагы мечит медресенин курулушунун капсуласын салуу иш-чарасында айтылды. Жаңы конушка белгилүү дин алымынын ысымын ыйгаруу жергиликтүү эл тарабынан демилгеленген. Ал эми айылга мечит, медреселерди куруу үчүн Акман айылынын Бактыгүл аттуу тургуну өзүнүн үлүш жерин берген. Эскерте кетсек, аталган курулуштарга бүткүл дүйнөлүк жаштар ассамблеясы каржылык колдоо көрсөтүүдө. Темирчи топтун атайын өкүлү Нурбек Абдували уулу үй бүлөлүк фелдшердик пунктун да куруп берүүсүн убадалады. Булак Серепкежи.